Мынакей, туугандар, подземный ходдон чыктым. Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар, катталбай көргөндөр, алыстан, жакындан, баардыгыңыздарга салам. Бүгүн 30-апрель 2023-жыл, күнгө жекшемби. Бүгүн сиздерге бир нече видеолорду тартып бергенге аракет кылам. Мен менен болуңуздар. Кеттик анда. Тураталы базары кайрадан берекелүү Кара Суу базарындамын. Гүл канча болду? Бештен. Бештадан канча? 100гө 5. 100гө 5тен, бештен экен. Ушул жерде банк бар беле? Банк бар эле го, керемет. А бузулуп кеттиби? Каерде? Жолдун бул жагына өтөт экенбиз да. Азыр видеолорду тартып алайын ана. Көбүнө кетелим, а? Аябай адам көп бүгүн. Адамдар күндөгүдөн бүгүн аябай көп, себеби базар күн бүгүн. Мына биринчи катар Европа, бул жакта экинчи, үчүнчү катарлар. Азыр биринчи катарына кирип көрөлүчү, эмне жаңылыктар бар экен. Жанагы эле көйнөктөр булар, жанагы эле көйнөктөр. Канча болуп атыптыр, кыздар? Канчадан, ака? Кайсылар? 1000 сом деди, 800. 1000 сом, 800. Окей. Бул жерде жоолуктар пайда болуп калыптыр, мурун жок эле. А жок беле? Канча болуп атат? Мурун бар эле. Мен байкаган эмесмин бул жерден. Бар беле? Канча болуп атат мына шелк жоолуктар? 600, 600. Бул жерде улуттук кийимдер, улуттук. Мен бул жерди тарткан эмесмин эч качан, уруксат беришпейт. Бул жерде мына жаңы жайкы кийимдер келиптир. Канчадан юбкалар, кыздар? 650. Юбкалар 650 дейт. Ар кандай расцветкалар бар экен. Футболкалар канча? 450. Мунун материалы эмне? Топиктер мындай жумшак материал, подросток кыздар үчүн. Юбкалар канча болду, узундар? 750. Мына чоң аялдар үчүн 750. Бул каяктыкы производство? Пекин. Пекин, Пекин. Юбкаларчы? Булар Юбкалар 1100 бар. 1100, э? Розничный ценасы 1100. Новинка юбкалар. Шымдары да келди, көрсөңүз. Канча? Бар. Сиз кире бериңиз. 1100, э? 1100. Мынакей, ар кандай расцветкалары. Мына ушул юбкалар канча? Баардыгы 1100. 1100 баардыгы. Бул топиктер? 650. 650, жаңы мода, 650 топиктер. Футболкаларчы? 650, турецкий. 650. Бул футболкалар канча экен? 450. 450. Жакшы, эң сонун. Жолубузду улайбыз. Булар канча экен, шулар? Жолубузду улайбыз. Индийскийби же Турция экен? Канча экен? 1800 экен. 1800. Жакшы экен, а материалы жакшы. Азыр бул жака өтүп алайлы, адам көп, басканга өтө кыйын. Седат. Абдан кыйын. Кана? Менин кызым. Мына Турциянын. Мына ушундай экен да тигилиши. Орточо узундукта. Материал ХБ. 1800 дейт. 1800, примерка, без примерки. Без примерки. 600 сом экен, скидка буларга. Скидка. Рубашкалар канча? 1200. Туника. Келиңиз, келиңиз. Kamiyam bormi? 1700. 1000 сом экен. Охо, адам көп, адам аябай көп, адам көп. Туникалар канча болду, кыздар? Канча болду? 1800, 1800, 1800. Дальше продолжаем путь. Мындай эмеси түшүп калды эле, ошону. Ветровкалар канча болду? 1,5 болуш, 1,5 миң. Мындай штандар бар экен. Канча сиздики? Канча сом, кыздар? 650. Штапель штандар 650. Ой. Бул жерде мындай юбкалар, новенький юбкалар кетти. Канча? 1,5. 1,5 миң, 1,5. Кофталар канча болду? 800, 700. 700 ар түрлүү. Бул көйнөктөр канча болду, летний? 2200, 2200 экен. Футболочный материал. Двойки канча? 2200. Кепкалар экен мында. Канча болду кепкалар? 750 сом. Баардыгы 750. Мынакей жылтырак көйнөктөр канча? Индийскийби? 1750. Индийскийби? Канча? 2000ден. Жаңы модель да, жаңы модель 2000ден, 2000 сом экен мынакей. Men paketim. Канча безрукавкалар? 1,5 миң. Мына жана узун көйнөктөр 1000 сом, 1000 сом, 1000 сом, 2000 сом, 600 сом. Абайы деген көйнөктөр жок экен. Ушулар канча, узун көйнөктөр? 1,5. 1,5, 1,5. Материал кандай? Турецкий штафель. Турецкий штафелдер экен, 1,5 миң. Ушулардын баары эле 1,5 да? Жок, мына жактар 2000. Бул жактар 2000 э, 2000. Мына ушул мен тартып аткан көйнөктөр 2000 сом экен. Эң узун көйнөктөр, оронгон аялдар кийет да. Сатып алынган товар кайра алынбайт, алмаштырылбайт дейт. Кандай новинкалар бар сизде дагы? Ушул вельвет көйнөктөр канча? 2000, 2800, 2800, 2800. Булар 2800, тоже такая цена, 2800. Мына 800 дейт. Мынакей аялдар үчүн көйнөктөр, улгайган аялдар үчүн. Канча сом көйнөктөр? Канча? Сиздикиби? Нет. Көйнөктөр? Жок. Сиздики эмеспи? Анда чыгып турасызбы? Эмнеге? Ооба. Эже, канча сом экен? Кайсы? Көйнөктөр. Биринчиси 1400, экинчи, үчүнчүсү 2000. Мына 1000. 1400, 2000. Бул канча? Бул 1000, штафель. 1000, штафель. Ветровкалар 1,5 миң сом экен, ветровка. Палма азыр модный болуп атат, хаки цвети бар, 4000 окончательно. Мынакей эң модный спортивка. Спортивкалар ушул жерде экен. Спортивканын спортивкасы ушул азыр төрт окончательно. Хаки цветпи только? Черный бар, жок, хаки лучше. Эми азыр мына сатылып, кайра илип аткан кезибиз. Азыркы модельдеги спортивка. Төрт канча дедиңиз? Төрт окончательно. Төрт окончательно. Бул каяктан тигилген? Гуанчжоу. Мунун материалы велюр да? Королевский. Королевский велюрден. А бул спортивкалар канча болуп атат? Шымы менен 1800 дейт. Кандай размерлер бар? Бар, бирок бар эже. Есть. Булар канча болуп атат? Снимать эткен нерсени. Мына новинка көйнөктөр канча болуптур, кыздар? Новинка көйнөктөр. Канча болду, кыздар? 2500. Атлас да материалы? Атлас экен. Атлас бекен? 2500 экен мына ушул көйнөктөр. Ар кандай расцветкалар. Каяктыкы, кыздар? Турция или Индия? Турецкий. Турецкий новинка көйнөктөр. А мунун материалы лен экен. Лен. 1200 туникалар. Түрү бар, мына аркасын ачсаңар. Ушул канча, қыздар? Мыналарды ачып, 2500 болот. 2500. Мынакей, кыздар, 3500 экен мына спортивкалар. Новый модель. 3500. Ушундай модельдер бар экен. Мына мужской рубашка шымда. Канчадан, балдар? Көйнөктөр 1400 сом, рубашкалар. 1500 индийский көйнөктөр, производство Индия. 1500. 2000 сом. 700. Канча болупту туникалар? Ушулар. Бардыгы эле мына жогоруда, астындагы. 1500 сом, 1300 сом, 1800 сом. 1300дөн 1800 сомго чейин дейт узун туникаларды. Мужской. Набор канча, балдар? Наборбу? Набор эмес, майканын өзү. Индийскийби? Жок, Турция. Турция. 300 сом дейт. 300 сом. Турциябы? Италия, 2500. Итальянский көйнөктөр. Мындай узун летний көйнөктөр 1800 сом экен. 1800. Альпаки короткие канча? 700. Камзырларычы? Канча? 1300дөн, 1300. Көйнөктөрчү? 1300 узун көйнөктөр, 1300. Мынакей биринчи рядтан чыгып баратам. Канчадан сиздики көйнөктөр? 1500. 1500 экен мына ушул көйнөктөр. 1500 сом. Мына биринчи рядтан чыгып баратам. Съемканы аяктайм. Канча ушул көйнөктөр? 1800 экен. Бул жерде деле 1800 сом. Материалы жакшы. Ар кандай расцветкалары бар экен. Ушул көйнөктөр канча, тигр? Тигр 1500. 1500? 1500бү? Розница ценасы. 1500 экен. Турция 1000 сом деп бул. Видео жакса катталып, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Урматтуу катталуучулар. Бул жана тоникалар, ошондой эле болсо керек баасы. Бул канча, сиздикиби? Канча? Мына ушундай новинка 1000. Ай, ай, пекинский да, новинка. Кийгизип коесуңарбы, пожалуйста. 1500, пекинский новинка, жаш кыздар үчүн, э? Жаш кыздар үчүн, подростковыйларга дагы, жаш студент. Студент кыздар үчүн, мынакей. 1500 дедиңби? Кандай расцветкалар бар? Бул ичте толтура, эже, өзү 10 расцветкасы. Сонун. Мына ушул штапель туникалар. Булар штапель эмес. Штапель эмес ХБшный. Экен, ХБ, Рубашка. Лион. 1800, ХБ, Турция. 1700, 1800, 1700, 1500, 1600, 750. А ушул канча, 950. кыздар? Мына эмелер 1300, 1600, эже. Ушулардын узуну барбы, узун эмнелер? Узун туника сыяктуу дегендер. Туника сыяктуу, пуговицасы жок. Накидка жокпу сенде? Юбкалар дүйнөсү, юбкалар дүйнөсү, юбкалардын баары ушул жерде экен. Кыздар, канчадан башталат юбкалар? Канчадан башталат юбкалардын баасы? 450дөн баштап өйдө 1500 сом. 450дөн 1500 сомго чейин. Джинсылар канчадан экен, а? 450дөн 1500 сомго чейин юбкалар. Кетебиз акырын, каналга катталабыз, эгер жакса видеолор. Канча экен көйнөктөр? Кайсы? Ушулар. 1200. 1200, новинка 1200. Новинки дейт, 2000, 1800, 2000. Бул каяктыкы производство? Бишкек. Бишкек. 2000ден дедиңизби? 2000. 2000 баасы. 1800. 1800. Бул ошо 1800 сом. Ушул көйнөктөрчү, мына спортивный? Ошондой 1800. Барлык фирмасы 400, буям 400, бул хадиеки. 1800. Сонун го булар, бөлөк дагы сатылат экен, отдельно. Өзүн алсам 1800, шымы менен 3300. Шымы өзүнчө 1000, 1500. Производство? Кытай. Кытай, фабричный. 4800. 4800, 4000. 4000. Искусственный или искусственный? Как будто натуральный, да?